Достор, салам! 10 март 2024-жыл. Өз ачам үйүнө келдим эле конокко, 8 март майрамы менен куттуктап. Анан өз ачам күнүнө келген сайын могул жака чыгам сөзсүз түрдө. Кыргызстан бейиштей эле жай деп көп айтабыз го. Могул жактар болсо, могул жактар баары тоолор, бул жерде болсо суу. Тетиги дөңдөн чыксаң үй, үйдөн түшүп келип эле, мындайынан түшүп келип эле, могу суунун жээги. Иншалла, мүмкүнчүлүк болуп калса, могул жерге атайын бир природада отура турган столдор болот го, ошондойлордон алып алып, жакшы бир таттуулардан, жемиштерден алып отурсаң, керемет. Негизи эле жашоону жаркырата жашаш керек дейт го. Мени сергитип, таза абада сонун. Сөзсүз Элизабет келген сайын ушул жака түшөм. Керемет жер өзүнчө эле. А бул жердегилер көп деле баалашпайт болуш керек негизи, ушундай го, колдо бар алтындын баркы жок деп коет го. Күндө эле көрүп жүргөн нерсесине көп деле маани беришпейт. А так мага негизи эле жаратылыштын койнунда мээ сергитип. Кыргызстан, ыйык мекен. Мен ушул жака бардым. Качан бардың сен? О, бияка бардым го, бияка. Качан? Бияка. Ме, ананчы. Мен бияка бардым. Кандайсыңар деп койчу. Салам деп койчу, кол булгап койчу, кол булгап кой. Молодец. Мен тайкенин бетинен кучактап, бетинен өпүп койчу кана. Тайке лякпы, аяйбы? Тайке лякпы же аяйбы? Аяй. Аяй, а? Сенчи? Аяй. Сен да аяйсың, а? Келчи. Сен бетин тосуп койчу мага. Экөөбүз каякта жүрүк? Суунун жээгинде жүрүк, а, экөөбүз, а? Атың ким? Атың ким? Тайке. Мен Сурак тайке, сенчи? Мен Улахан. Улахансың, а?